Билим берүү жана илим министри доктор Гүлген Дербаева Кыргызстанда 2377 мектепте 1,491,000 бала билим аларын маалымат жыйынында айтты. Анын ичинен 2173 мамлекеттик жана муниципалдык мектеп, калган 204 жекеменчик мектеп болуп саналат. Жыл башынан бери мектептердин саны 27 көбөйгөн. Эгерде мындан 10 жыл мурда өлкөдө 1,000,000 окуучу билим берүүгө тартылса, азыр окуучулардын саны 1,491,000 түзөт. Учурда Бишкек шаарынын аймагында ичке миграциянын жана төрөлүү динамикасынын көптүгүнө байланыштуу. Класстарда балдардын санынын жыштыгы белгиленүүдө, деди Кендирбаева. Лиса, ель, лямка, лыжи. И. И. Ошондой эле Кыргызстанда жаңы курулуп жаткан көп кабаттуу үйлөрдүн астыңкы кабатына балабакча ачууга уруксат берилгени дагы маалым болду. Министрдин айтымында архитектура, курулуш жана турак жай коммуналдык чарба мамлекеттик агенттиги жаңы курулуш нормасын кабыл алды. Ага ылайык, Кыргызстанда жаңы курулуп жаткан көп кабаттуу үйлөрдүн астыңкы кабатына балабакча же баланы эрте өнүктүрүү борборлорун ачууга шарт түзүлөт. Кендирбаеванын айтымында учурда өлкө боюнча 1912 балабакча, анын ичинен 1638 мамлекет жана муниципалдык балабакча, ал эми 274 жекеменчик балабакча болуп саналат. Мында жалпысынан 200,340 бала тарбияланууда. Жыл башында 26.4% бала мектепке чейинки билим берүү өнүктүрүү кызматына тартылса, учурда 28.3%ке жылышты, башкача айтканда 2%ке көбөйдү. Албетте, бул көрсөткүч мындан да жогору болушу мүмкүн. Көп учурда жеке менчик балдардын өнүктүрүү курстарына барган балдар статистикалык эсепке, учетко кирбей калышы мүмкүн. И ошолорду кошкондо балким бул 30%ке дагы жетиши мүмкүн. Бул боюнча дагы улуттук статистика комитети менен дагы биз иштерди алып барабыз. Маалым болгондой, балабакчаларды өнүктүрүү өкмөттүк акселератор программасынын аркасына жетишилгени дагы кошумчаланды. Жыл башынан бери бул программанын алкагында үй шартындагы 151 балабакча ачылып, анда 3000 тегерегиндеги бала эрте өнүгүүгө тартылган. Жана Ресенова Данияр Тилебалдиев, УТРК Чүй.